Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Тыйын которуу системасы жөнүндө, финансы маалыматтары жөнүндө. Бүгүн Борбордук банк Россия Федерациясынын Киви жана Контакт тыйын которуу системасынын лицензиясын алып салды. Жакынкы арада дагы бир эки ушу тыйын которуу системаларынын лицензиясын алат деген сөздөр болуп атат. Ошол себептен бүгүн Кыргыз диаспора кеңеши иштеп жаткан «Мир привилегий» банкын сунуштап, мекендештерге айтып кетет элек. Ошо Кыргызстанга тыйын которууга приложение «Мир привилегия» кирип туруп эле көчүрүп алып туруп, App Storeдон же Google Playден, мен азыр ссылкасын да киргизип коем, тыйын которсоңуз, эң жакшы шарттар менен түзүп берип атат. Ар бир силер которгондо ошо биздин Кыргыз диаспора кеңешине жардамыңыз тийген болот, себеп деген алар биздин расмий өнөк болуп эсептелинет. Андан тышкары, ошол тыйын которуп атканда «Мекен» деген промокодду жазсаңыздар, силерге 0,1% эмес, андан да азыраак тыйын которуу менен акчаны Мекенге которсоңуз болот. Бүгүнкү күндө «Бай түшүм» деген банк менен иштеп атат. Жакын арада Кыргызстандын эң алдыңкы бир нече банкы дагы кошулат. Ошон үчүн ушул системаны колдонуңуздар, мекендештер. Көрүшкөнчө!